Ысык Көл облусунун Аксуу районунда жоголгон казакстандык турист кыздын сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Эске сала кетсек, үстүбүздөгү жылдын 15 июлунда Россиядан келген бир үй бүлө мүчөлөрү, алардын үчөө Россия Федерациясынын, экөө Казакстандын жарандары болушкан, эс алып жүрүп, алардын ичинен 29 жаштагы кыз дайынсыз жоголгон. Издөө иштеринин натыйжа болгон эмес, Ала Көл жайлоосундагы Каракол суусунда белгисиз адамдын сөөгү жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жеринде 6 куткаруучу тартылып, маркумдун сөөгү суудан чыгарылды. Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Табылган адамдын жансыз денеси 29 жаштагы кыз экендиги аныкталган деп айтылат маалыматта.